Кимдин жүрөгүндө, көкүрөгүндө, көөдөнүндө Курандан бир нерсе болбосо, кыйраган, бузулган үй сыяктуу деп айтат. Туугандар, бузулган үй эмне экенин баарыбыз билебиз. Ыпластыктын жери, адамдардын ажатканасы, мастардын кулап жаткан, бөтөлкө жайнаган бир жер. Көз менен көргөн нерселерди айтып атабыз. Кыйраган үй эч качан жакшы бир жер болуп эсептелбейт. Көөдөн да ошондой болот, эгерде Куран болбосо. Көөдөнгө Куранды киргизели, жүрөккө Куранды киргизели, Куран үйрөнөлү. Достор, көбүрөөк инсандар менен бөлүшкүлө. Бул акыйкат сөздөр жүрөктөргө жетсе, балким, жүрөгүндө Куран болбогон инсан дагы себепкер болуп, Куран нуру менен нурландырылуусуна себепкер болуп каласыздар. Кудай Таалам жүрөгүбүздү Куран нуру менен толтурсун, туугандар.